Эми жайкы дөңгөлөктөр менен жүргөн айдоочулар алыскы аймактарга чыгарылбайт. Мындан улам алыскы жолго чыккан айдоочулар дөңгөлөктөрүн кышка алмаштырышы керектиги эскертилет. Эгер бул талап аткарылбаса, айдоочулар Сосновка, Чычкан, Арал постторунан өткөрүлбөйт. Бул боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери көзөмөлгө алышууда. Азыркы учурда ошо Чычкан посттон жана Сосновка посттон айдоочулардын автоунааларынын дөңгөлөктөрү текшерилип, эгерде жайкы дөңгөлөктөр болсо, ошо өткөзбөйт. Ошону айтып кетем, эгерде алыс жолго чыксаңыздар, дөңгөлөктөрүңөрдү алмаштырып алыңыздар. Септерди алыш керек, септерди алдыр. Теревалга. Себеби жүргүнчүлөрдүн өмүрү силердин колуңарда. Бала чыккандар күтүп атат, алардын туугандыктары күтүп атат. Мындай талаптарга ылайык учурда жер-жерлерде жол кайгул кызматкерлери тарабынан айдоочуларга рейд иштери жүрүүдө. Анда айдоочуларды унааларынын дөңгөлөктөрүн кышкыга алмаштыруу, жанына кошумча дөңгөлөк ороо үчүн чынжыр алууга, карама-каршы тилкеге чыкпоого, унаалар ортосундагы аралыкты сактоого чакырышууда. Ушундай эле түшүндүрүү иштери бүгүн Жалал Абад шаарында орун алды. Өзү бир алып керек, булар күч болот. Септин кереги жок мынага. Мына сеп. Poston эми такситерди алар 5 колдой тааныйт, такситерди. Эми ал попутный бараткандар бар да. Жаңы үйрөнчүктөрү бар, башкасы бар, ошолор кылып атат. Такситер каттай берип, отун жүктөп бараткан жок, алар адам жүктөп баратат, алардын өмүрүн сакташ керек, ошон үчүн такситер неме менен жүрүшөт. Берги попутчиктер кылып атат. Өзүңүз кышка даярсызбы? Ооба, мына менин машинам жеңли болгон, сеп бар. Таксилерде бүт эле азыр кышкысын кышкы дөңгөлөк салат, жайкысын жайкы дөңгөлөк салат. Жайкы дөңгөлөктөрдө кимде жүрөт эми баягы өзүнүн иши менен жүргөндөр салбай чыгып алат, шашылып иштери менен. Анан попутчиктер бар, баягы кетип аткандар. Анан такси минде беришет, түшүнбөйсүн алардычы. 5 мүнөт менен өмүр чечилбейт, ажакчы. Андан көрө өзүң жалгыз болсоң ойлоп кетсең эч нерсе эмес, аркаңда пассажир бар, ошону ойлош керек. Эл бар. Сабырдуулукка чакырам баарынча. Ушу элди гаилер мына немелер коопсуздукту баарын сакташып жолдорду тосуп атышат. Алар бекерден ойноп тоскон жок, элдин коопсуздугун ойлоп атат. Законго баш ийүүгө чакырам баарынча. Рейдтер бул ар бир ошо шаар райондордо, областтын ичиндеги шаар райондордо өтүп жатат. Өзүңүздөр да азыр мына күбө болдуңуздар, автобекеттерге келип текшерген учурда мына почти 100% эле дөңгөлөктөрүн алмаштырган кышкыга. Ошо бул эми бул баягы башка айдоочуларга айтарым, дөңгөлөктөрүңүздөрдү алмаштырып алсаңыздар, ошондо жол тыгындары, анан авариялар болбойт. Маалыматка ылайык 5-8 ноябрь күндөрү өлкө аймагында абанын температурасы төмөндөп, алыскы жана тоолуу аймактарда жаан-чачын күтүлөт. Бул боюнча өзгөчө кырдаалдар министрлиги шашылыш билдирүү таратып, жарандарды зарыл болбосо узак жолго чыкпай турууну сунушташат. Аба ырайынын кескин өзгөрүп, айрым жерлерде кар, жамгыр жаагандыгына байланыштуу өтө зарыл болбосо жолго чыкпай туруу, жүргүнчүлөрдүн коопсуздугун сактоо, ошол жол тыгынын пайда кылбоо, Алабел, төө ашууларында ушу жол тыгынын пайда кылбоо үчүн мүмкүн болушунча жолго чыкпай турууну эскертип атабыз. Мейли келсек, ушул жылдын октябрь айында Ош-Бишкек-Унаа жолунда аба ырайына байланыштуу жол тыгыны пайда болгон. Ашууларда кар жаап, жол тайгактыгынан миңдей унаа токтогон. Ал арада Арал жана Сосновка көзөмөл өткөрмө жайларында унаа кыймылына чектөөлөр киргизилген болчу. Асия Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы.